Баатырдык эпосунун эң чокусунда турган Манас эпосу ак калпак кийип, кыргыз тилинде сүйлөгөндөрдүн сыймыгы. Сейтек эпосунан Сейтек баатыр жана анын Кара Дөөгө жолугушу. Хей, айдай катын Айчүрөк, аты Сейтек баланын, болот эшик сарайга, болжолу жок далайга, мойнуна тумар тактырып, алдейлетип бактырып, кирдүү аяктан ичирбей, кирдүү кийим кийгизбей, канаттууга кактырбай, тумшуктууга чоктурбай, камчылууга чаптырбай, жетимдигин билгизбей, жетигер атын тийгизбей. Манас эпосунан Манас баатырдын келбети. Эй, атамдан калган анжыян, акыры издеп табам деп, Алла Таала буйруса, ало экенин чабам деп, арстан Манас баатырдын айбатын салып акыры, үстүңкү эрди албайып, астыңкы эрди далбайып, каарданып караса, көрүнгөнүн жуткандай.